Алматыда жок-жок, Астанада жок-жок. Сен издедим, үмүттү үзбедим. Бишкекте де жок-жок. Ал мүмкүн Бишкекте бар чыгар. Урматтуу кыргызстандыктар, 6-7 сентябрь өздериңиздин улдарыңыз, менин өнердеги баурым, досум Нурлан Насиптин кийин керемет концертине чакырамын. Ол концертте Нурлан және мен әдемі әндерімізді тек сіздер үшін шырқайтын боламыз. Келіңіздер, күтеміз. Алматыда жоқ-жоқ, Астанада жоқ-жоқ.